Тройка менин үстүмдөгү, кыздар, прям ачык цветти сүйүүчүлөр үчүн, ярко салатовый цвети же болбосо ярко неоновый цвета десек болот да. Мынакей, караңыздар, тройка экен. Мынакей, шымы прямой фасондо, кофточкасы болсо крептен, шымы хбшка. Кыздар, мынакей, боковушкасында эки чөнтөктөрү бар. Мынакей, семиз көрүнөм деген аялдар үчүн, мынакей, шымы узкий фасондо экен и кофточкасы креп, кыздар. Ал эми үстүндөгүсү дагы хбшка материал, чекесинде моундай лампасаласы бар жыртыктан. Ал эми үстүндөгү кофтасы, бул жагы жарымы хбшка, а жарымы болсо шифондон. Шифон именно вот жамбашыбызды жаап турат экен, кыздар. Мынакей, жамбашты жаап турат. Мынакей, эми ол жерде фасонун карасаңыздар, интересный, кааласаңыздар, могуну тартып коесуздар. Курсакты, ыңгайсыздык жараткан жерлердин баардыгын жаап калат экен, кыздар.